Чоңдорду көрүп ичим ачат да. Баарынчы дуба кылабыз. Анан, ажеке, ушу өзүңүз келсеңиз жакшы болгон атат. Каяка? Президенттикке өзүңүз келип эле оңдосоңуз болбой атат да. Бери агырбай турбайбы ага чейин, бери. Нарын районунан, эки Нарын айылынан болом. Анан ушуларды көрүп, жеп ичип турганда, ушу бизден кийинки балдарга эчтеке калбай калабы деп эле кызалат болом да. Ушу өзүңүз келсеңиз, ак караны билесиз, оңдойт элеңиз да. Ушул бир сизден башка киши оңдой албай койду, бычакка сап адам жок болуп калды. Ошол, ажеке. Аллах ыраазы болсун, бир тууганым. Мына ушундай суроо мына 5-6 жылдан бери мага тынымсыз келет. Анан суроо келгенде эле мен дайыма айлантып тегерентип, адамды капа кылбай, өзүм да капа кылбай, эч кимди, уккандарды капа кылбай, анан дайыма мындай бир өтүп кетем тегеретип. Бирок кээде ушул айтып аткан ошол электорат деп айтабызбы, карапайым эл, ошол ажеке, ошол парламентке барсаңыз, ошол жерге барсаңыз, балким, сабаттуу, адилеттүү мыйзамдар жазыла беле, ошол жазылган мыйзамдарды мындай бир көзөмөлдөө дагы жакшыраак болор беле, балким, ошол жердегилерге бир ыйман, ырыс жугушат, ыйман оошот деген, ыйман оошуп дагы бир жакшы боло беле деген жүйөлүү кептерди укканда, кээде мен ошол жака барбагандыгым үчүн, балким, мен күнөөкөр болуп атамбы, Кудай Таалам ошол ушунчалык бир элге кадыр барктуу болсом, бир аз эле ошол кадыр баркты ошол мусулманчылык аркылуу бергенден кийин, ошол мусулман эл айтып аткан болсо, эмне үчүн барбаш керек? Албетте, мен, мисалы үчүн, мени бирөө финансы министри бол десе, албетте, барбайт элем, ал менин ишим эмес. Албетте, мен, мисалы үчүн, англис тил мугалими боло албайт элем. А бирок мен ошол диний башкармалыкта иштеген, бул өзүнчө бир министрлик сыяктуу чоң иш. Демек, башкармалыкта башкарма болгом дегендей тажрыйбам бар. Канткени менен анан бул депутат дегенде эле эмнеге молдо депутат болуш керек деген сөз туура эмес, анткени бул эл өкүлү деген сөз. Кудайга шүгүр, эл арманын айтып, элге суроосуна жооп берип аткандан кийин, ошол элдин жок дегенде өзүм билген багытта, темада, балким, ошол жерде мен элдин өкүлү болгонго, балким, татыктуумун, балким, актай албай деле калышым мүмкүн. Ошон үчүн мен азыркыга чейин эч так жооп берген жокмун. Балким, мына бир жакынкы күндөрдө мына ушул парламенттик шайлоолор боюнча мен өзүмдүн пикиримди бир кескин түрдө билдиргенди ойлонуу үстүндө турам. Анткени балким, ошого жооп бербей турган болсок, анда кыяматта жооп берип калышыбыз толук түрдө мүмкүн деген маселе. Албетте, кимдир бирөөлөрдүн түнкү уйкусун мындай бир козгоп жибериши мүмкүн. Бирок бул эл өкүлү деген, эл өкүлүнүн миссиясын аткаруу, менимче, элдин арасында жүргөн, элден чыккандар аткарыш керек деген маселе. Эч качан биздин максатыбыз ошол аркылуу башка бир нерсеге жетүү эмес. Балким, элдин үнүн жеткирип, ошол жерден, балким, муфтий болгондо аткара албай калган же азыр аткара албай аткан башка бир элдин кызматы деген кызмат аткарганга мүмкүнчүлүк болуп калышы толук түрдө мүмкүн дейм. Мага көптөгөн партиялардан буга чейин да түшүп келген.